Чет өлкөгө жүк ташыган айдоочулардын алды 3 жумадан бери Казакстандын чек арасынан өтө албай жатат. Буга казак тараптын жүктү текшерип, электрондук пломбаларды бастырууну талап кылганы себеп болуп жатат. Биздин өкмөт болсо, коңшулардын бул кадамы ЭЭБтин эрежелерине каршы келет деп бир нече билдирүүлөрдү жасады. Бирок тилекке каршы Казакстандын чек арасы жакын арада ачылчуда эмес, жана ошондой эле коңшулардын жеби турган түрү жок. Саламатсыздарбы? НТС телеканалынын цифринде ар тарап программасы. Менин аты жөнүм Айбек Бийбосунов. Биз бүгүн кыргыз казак Казак чек арасында пайда болгон абалды талкуулайбыз. Урматтуу телекөрүүчү, эгерде сиздин дагы ушул маселе боюнча кандайдыр бир сурооңуз боло турган болсо, анда биздин 0312'ден башталган телефонубузга байланышыңыз. Биз мындан тышкары сизге кыргыз казак чек арасындагы көйгөйгө өкмөт жетиштүү көңүл буруп жатабы деген суроо узатып сабоо салдык. WhatsApp номерибиз аркылуу ооба же болбосо жок деп гана кыска добуш берип коюуга бардыгыңыздар чакырып кетмекчибиз. Анда бүгүнкү коноктор менен сизди тааныштыра турган болсок, биздин биринчи коногубуз экономика илимдеринин доктору профессор Төлөнбек Абдыров, ал эми экинчи коногубуз жеке ишкер Айбек Абылкасымов. Урматтуу телекөрүүчү, биздин үчүнчү конок катары өкмөттүн ЭЭБ иштери боюнча атайын өкүлү Алмаз Сазбаков да чакырылган. Ал киши жолдо келе жатат. Бир нече убакыттан кийин биздин катарыбызга кошулуп калышы керек. Анда эгер сиз чек арадагы абалды сизге толук түрдө түшүнүктүү болуш үчүн биз айдоочулардын дагы пикирин угуп, дал ошол жеринен сүйлөшүп келдик эле. Мүмкүн болсо ошону көрүп алып, анан талкуубузду уланталы. Канча күн болуп турганыңыз? 6-3 күн бүгүн. 6-чы күн. А эмнеге өтпөй турасыңар? Кечеден бери движение вообще жок. А эмне соответствие товара деп темпин вообще коербей атышат. А кантип өтөт атат? Алдында машинелер өткөндөр болду? Өткөндөр кече кирген машинелерден 50 машинелерден 2 машина өтүштү. 50 машинеден 2 машина? Полный 50 машинадай 2 дан 2 машина өттү да ТМП-ден. Ошону, короче, полный углу менен досмотр кылат. Ошол эми чыгарат да, углу менен досмотр. Ошо менен убакытты чоюп атат да булачы. А эмне себептен андай болуп атат? Ошо налоговойлор. Жок, ошо погранслужба вообще бияка эметпейт. Алар жөн эле мындай эле досмотр кылат, рентгенден машина чыккандан кийин Айбек ага, мына талкууну сизден баштайын деп атам да. Бул биздин тасмага көчөө тартылган. Көчөө ушундай тыгындар аябай узарып кетти деп айтты эле да. Андан бери мына бир сутка өттү. Абал өзгөрдүбү же болбосо тескерисинче курчуп кеттиби азыр? Саламатсыздарбы баарыңыздарбы? Жок, абал эч кандай өзгөргөн жок бүгүнкү күндө. Кичине бир өзгөрүү бар. Өз чек арада да кичинеден кое берип баштады машинени. Бирок кайра эле ошо блокпост создавать этишип Казакстандын бетте азыркы күндө Казакстан тарапка кирген машинанын баарын тең эле Кордай өзүнүн айылында эме бар экен, терминал бар экен, Барыс. Чек араны өтөр эле. Чек араны өткөндөн кийин эле ошол жерден ары көздөй киргизип атышат. Ошо Барыстын ичине терминалга баарын киргизип алып, биздин машиналардын баарын тең, кыскасы айтканда, баягы досмотр кылып атат азыр полностью. Уже 3 күндөн бери турган водителдер бар, бизге кайра-кайра чалып атышат, качан чечилет, качан кое бересиңер деген суроолор болуп атат. Себебин түшүндүрүп атабы Казакстандын? Себебин түшүндүрүп атканда бизге айтып атышат, документиңер туура эмес, соответствие жатпайт дейт. Документ баарын предоставлять этсек, кайра айтып атышат, биз товарды көрүшүбүз керек деп. Көптөгөн мешокторубузду баягы товарларын баары тең запакованный болот, алар болсо жыртып атат, ачып атат, текшерип атышат. Биз бул жерден эми кыскасы айтканда баягы өзүбүздүн клиенттердин алдында анын баарына жооп беришибиз керек. Ошол жерден ушундай көп препятствиялар болуп атат да азыркы моменттечи. Төлөнбөй ага, азыркы учурда мына өкмөт дагы өзүнүн билдирүүсүн таратты. Казакстандын мындай кадамы ЭЭБтин алкагындагы эрежелерине такыр караманча каршы келет деп билдирди да. Анан ЭЭБтин эрежелери боюнча Казакстан кандай кадамдарга барыш керек эле? Негизи кандай болуш керек эле? Мисалы транзиттик болгондон кийин Казакстандан эч кандай тоскоолдуксуз өтүп кетиш керекпи жок? Эң негизи эми ушул транзиттик товар болгондон кийин бул эч мындай азыркыдай кыйын абалга келтирип мына текшерип атышпайбы, андай болбош керек эле да. Ал ошо транзиттик болгондон кийин мисалы Россияга кетип аткандан кийин Россияга барып анан калган болсо ошол Россиянын бажы болобу, жанагы салык инспекциялары болобу, алар калган ушул өздөрү текшерип, өздөрү баягы ошондой иштерди жүргүзмөк да, эгерде жүргүзөбүз десе. Биякта деген эң негизгиси ошо көйгөй эмнеде болуп атат? Жанакындай мына жакында тиги Панкратов да айтып кетти,
президенттин кеңешчиси. Ушул улуттук жанакындай эрежелер ушул ЕЭКтин эрежелеринен өйдө болуп кетип аткандан ошондой бир көйгөйлөр чыгып атат да. Ар кайсы ушул мамлекет мисалы өзүнүн жанакындай улуттук тукамдай ээ боло турган ушундай бир кызыкчылыкты коргойбуз деп мисалы өзүнүн агын коргойбуз деп. Анан кийин ошол бир ар кандай эрежелер чыгарып коюп ошону менен анан текшерип ошондой бир тоскоолдуктар жаратып атат. Эми түшүнсөк болот, мисалы эмне жагынан түшүнсө болот? Казакстан өзү мамлекет катары бул деген өзүнүн ишкерлерин бир коргоюн, анан ошол атаандаштыкка бир мындай оор абал келтирбейин деп ар кайсы бир жолдорун, амалдарын таап ошондой бир жанакындай бир кыйынчылыктарды түзүп аткан кезде да анткени Кыргызстандын товарлары айрыкча жана айыл чарба товарлары жагынан ушундай бир атаандаштыкка мындай туруштук бере турган бир товарлар болуп атат. Анан алар Россияда болобу, ошо Казакстанда болобу мындай жанакындай керектөөчүлөр аябай неме алат да, ошону ала турган ошондой товарлар да. Анан өздөрүнүн ошол бизнесин коргойм деп, өзүнүн ошо айыл чарбадагы фермерлерди коргойм деп кээде ушундай бир жанакындай улуттук мыйзамдар менен анан дагы ошол ЭЭПтин алкагында мыйзамдар деп туруп ошону менен жана жабынып көбүнчө эле ошо жасап аткан иштери болуп атат да. Мен сизден дагы бир суроо берейин деп атам, ушул жерден дароо эле мисалга турган болсок, макул, Казакстан өзүнүн рыногун коргоп жеке ишкерлерге кандайдыр бир пайда келтирүү максатында ушундай кадамдарга барып атыптыр да. Алар эми өз өлкөсүн ойлоп атат, өзүнүн экономикасын ойлоп атат. Биздин өкмөт эмне кылып жатат ушул учурда? Эми биздин өкмөттүн мисалы чараларды эле көрүп атышат, жасап атышат. Мисалы ар кандай жанакындай тегерек үстөл болобу, же чогулуп Казакстан аркылуу Казакстан менен жолукканда ошол өкүлдөрү менен алар бүт сүйлөшүлүп атат, алардын баардыгы ишке ашып атат. Бирок жетиштүү болбой атканы ошол көзгө көрүнүп атат да. Эми баягы иш көрүп атпайсыңар, мындай натыйжасы жакшы чыкпай атканы. Эми бизде мисалы адис жагынан деле алсак, эми мыкты адистер деле мына анча мынча болсо деле иштеп атат. Мына Сазбаков деген жигит өзү Минэкономикада иштеп жүргөн, өзү сабаттуу, өзү билет анын баарын. Бирок өзү жалгыз жетишпей атат окшойт. Бул деген мындай сүйлөшүү процесстери болуш керек. Бул жанакы казактар менен бул көп эле мына тыгыз, мына тез тез жолугуп ошол жанакындай көйгөйлөрдү чечип ушундай неме кылып туруш керек да. Анан бирок ошол кээ бир учурда балким ушул немелер жетпей калып атат окшойт да, баягы мүмкүнчүлүктөрү балким ошондон болуп аткандыр. Анткени эми ар кайсы маселелерди ошол көйгөйлөрдү чече турган жолдору бар. Аны барып сүйлөш керек, аны барып айтыш керек. Эми Казакстан деле эми баягы казак кыргыз бир туугандар деп эле атабыз. Эми алар деле шартка ушундай кирип бизди деле түшүнө турган мүмкүнчүлүктөрү бардыр. Бирок ошонун баардыгын жеткире, баардыгын далилдер менен ушундай бир аныктап анан ошол сүйлөшкөндө ушинтип бир мындай мүмкүнчүлүктөр көбүрөөк болуш керек да, бизде азыраак болуп атат окшойт. Түшүнүктүү. Урматтуу коноктор, азыр бизде НТС телеканалы ушул маселе жаралгандан бери жеринен абалды чагылдырып элге жана ошондой эле өйдө жактагыларга жеткирүүгө аракет кылып жатабыз. Бүгүн дагы биздин журналисттер дал ошол кыргыз казак чек арасына барып материал топтоп келген. Анда мүмкүн болсо экранга көңүл буруңуз. Өткөрмө пунктунда кезек күткөн айдоочулардын нааразылыктары күчөдү. Айтымдарында алар бул жакта күн түндөбөй турган маалда. Айрым тартип сакчылары алардын чек арадан өтүүсүнө кошумча тоскоолдук пайда кылып жатат. Эрежени сактагандар жолдун жээгинде минтип суткалап кезек күтүп турганда так ушул кезекте айланып өткөндөр бар экен. Айдоочулардын айтымында 21-ден 22-сине караган түнү Казакстандын номери тагылган 4 жүк ташуучу унааны мына бул жол кайгуул кызматынын ушул машинасы коштоп келип кезексиз өткөрүп жиберген. Обстановка на границе. Опять все встречные машины пошли. Бул тасманды тартып алган айдоочулар кезексиз өткөнү жаткандарды байкап калып, алардын жолун торгонго аракет кылышкан. Ошол маалда жол кайгуул кызматынын машинасы пайда болуп, айдоочуларды коркутуп, жолду ачтырган. Вот ГАИ сопровождает по встречке машины, КАМАЗы, не КАМАЗы, вот они. 4 КАМАЗа идут. Алар кезексиз өтүп жаткан машиналарда капуста бар экенин, аталган жүк тез жеткирилбесе жарабай кетет деген жүйөнү келтиришкен. Тартип сакчылары тамак ашты кезексиз өткөрөбүз деген эки өлкөнүн ортосунда макулдашуу бар экенин айтышкан. Ну послушай, вчера договоренность такая была? Договоренность с кем была, скажите? Эта сторона продукты питания. А договоренность с кем была, скажите? Коллеги, когда, как обычно, тролста,
Гай, капуста мен машинелер турат. Мына вот тоже коллега капуста мен турат. Буну капуста мен жиберби койду. А башкалар КамАЗ-тар мен просто наглый момдай өттү. Эштеке кылбайбыз, биз эмне кылабыз? Кылабыз, эштеке кылбайбыз. Ошол эле маалда Кыргызстандан Россияга капуста менен бараткан башка айдоочулар муздаткычын иштетип, соляркасын коротуп кезекте турууга мажбур. Я вчера с вечера приехал. С капустой не пропустили. А хотя КамАЗы казахские пошли с капустой. Под сопровождением менте их сопровождали. Сопровождение кылып 4 фура Шымкентский номер менен өткөртпөсүз бе ака? Мен деген бүгүн келдим. Бүгүн келдим мен. Видеодо турбайсыз сиздин машинаңыз. Бүгүн келдим дейм. Бүгүн алмаштым. Видеодо сиздин машинаңыз бар экен. Казакстанга багыт алган жүктөрдү коштоп барган кызматкерлердин үстүнөн бүгүн ичкиликтөө башталганы белгилүү болду. Тез бузулуучу азыктарды кезексиз өткөрүүдө чырчык башы үчүн жалпы айдоочулар менен алдын ала макулдашылышы керек болчу экен. Андыктан ошол түнү нөөмөттө болуп, абалды чыңалткан кызматкерлерге карата тартиптик чара көрүлүшү мүмкүндүгү айтылды. Саат 10:00 ички иштер бөлүмүнүн тарабынан бул катталды. Андан тышкары Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин өздүк коопсуздук кызматынын тарабынан бүгүнкү күндө ички иликтөөсү жүрүп жатат. Андан тышкары биз тараптан бүгүнкү күндө ошол жерде бир эмес 3 мобильный группа иштеп атат. Ошондо баш жагында, ортосунда, анан чек аранын жанында. Алардын биринчи максаты ошол жерде коопсуздук сактап, ошо айдоочунун арасында ызы чуу болтургон негизинде ошо иштеп атышат. Суткалап кезек күткөн айдоочулар топтолуп өздөрүнүн нааразылыгын билдирип баштаганда бул жерде шлагбаумду ачып машиналарды өткөрүп башташты. Биздин көз алдыбызда эле 10 ашык машина өтүп жетишти. Казакстан менен Кыргызстандын ортосундагы бул өткөрмө бекетинде маал-маал менен кошуналар тараптан чектөөлөр болуп турат. Бул жолкусунда унаалардын кезек күтүүсү 2 аптадан ашты. Каз катар тизилген фуралардын аягы 2 чакырымга чейин жетет. Айдоочулардын айтымында Казакстан тарапка саатына 2-3 машина араң өтөт. Ал эми кезектин артына кайра эле ошончо машина кошулуп жатыптыр. 20 числа 20 январдан бери кезекте турам. 40 сааттан бери бир чакырым гана жылдым. 1-2 жыл мурда жеңилирээк болчу. Эки тараптын тең чек арачылары менен маселе жок. Убакытты Казакстандын баажычылары менен салыкчылар кармашат. 6 саатка чейин туруп калабыз. Электрондук пломба жөнүндө эки өлкө сүйлөшкөн экен. Ошону ишке ашырса, бул жактан пломбаны койдуруп алып, токтообустон кетмекпиз. Биз Казакстанды транзит менен өтүп жатсак да, кадимкидей документ олтуртуп кыйнайт. Вот стойники стоят. Айдоочулар кошуна тарап күндө ар башка шылтоо менен кармап жатканын айтышууда. Азыркы тапта ондогон жүк ташуучу унаалар эки өлкөнүн ортосунда камалып турганын телефонго тартып жөнөтүштү. Аларды Казакстан тарап бир нече сааттан бери же текшербей, же өткөрбөй койбой күттүрүп жатыптыр. Ошол эле учурда белгиленген документтерден тышкары кошумча кагаз талап кылгандар бар экен. Ал эмес акча берип өткөндөр болуптур. Именно со стороны Казакстан тараптан акча алуулар болуп жатат. Кошуна өлкөнүн салык кызматы бир машинанын өтүшү үчүн 800 доллардан 5000 долларга чейин ачык эле талап кылууда. Мен 9 январда киргем, 16 саат кармашты. Ангарда турдум, текшерүүнү күтүп. Ал жерде менин жүктөрүм менен каалаганын кылышты. Каптарды айырып, таңгактарды жарып текшеришти. Анан кайра эптеп салып коюшту. Жүктү текшергендиги боюнча акт да берген жок. Кийинки жүктүн ээлерине алардын буюмдары менен эмне болгонун түшүндүрүп бере албай калдым. Текшергенден кийин электрондук пломба коебуз дешкени менен аны да коюшкан жок. Кечээ кезек күткөн айдоочуларга вице-премьер-министр Жеңиш Разаков менен Замирбек Аскаров барып жолугуп келишкен. Ал визиттин жыйынтыгы чыктыбы же жокпу? Же атка минерлер айдоочулардын абалдары менен таанышып коёлу деп эле барышканбы? Айтор маалымат берилген жок. Ал арада кезегин күткөн айдоочулар өзгөчө кырдаалдар министрлиги тигип берген чатырда жергиликтүү бийлик уюштуруп берген чайды ичип жылынып жатышат. Эрмек Атокуров, Нурбек Капаров, НТС. Биздин журналист Эрмек Аттакуровго ыраазычылык билдиребиз. Анан урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизде дагы бир телефондук байланыш бар экен. Мүмкүн болсо биздин студия менен байланыштырып койдуңуз. Алло, урматтуу телекөрүүчү, эгерде бизди угуп аткан болсоңуз, анда сурооңузду жолдоп берсеңиз болот. Алло. Алло. Угуп атасызбы, сурооңузду бере бериңиз. Салам алейкум. Саламатсызбы? Мен аты жөнүм Байзак Руслан. Бизда Казакстанга тиги айылчара продукцияларды ташыйбыз да. Казак жакпет булар немелер кылып атат? Атайлы эле тозуп атат да. Былтырда алмаларды өтүшпөй үстүн алмалар чирип кеткен. Былтыр бир 16 миллион сом убыткага жеткен. Муну өкмөттөр аралык чечкизсеңиздер мындай чечкизбейт бул маселечи. Анан жана өкмөттүн адамдары бар, тез бар, ысык чай беришип берем. Ысык чайга деле эч ким зар болуп аткан жок. Муну мамлекет деңгээлде чечиш керек да.
Мына ул кезектеги телекөрүүчүлөрдүн дагы бир пикири болду окшойт да. Анан Айбай ага мен сизден сурайын деп атам. Мына жаңы эле сиз дагы материалдан көрдүңүз. Мындай абалдан албетте Казакстандын чек арасы жана фискалдык органдары жанагы акча көрүү максатында ар кандай кадамдар көрөттүр. Анан биздикилер дагы ушул жерден акча табууга аракет кылып атышат дейт да. Ушул сөздөрдүн канчалык чындыгы бар? Биз өзүбүз айдоочулардан угуп атабыз. Биз өзүбүз көп деле жүрбөйбүз ал жердечи. Айдоочулар айтып атат, ооба, баягы встречный деп коет экен, ал жерден шлагбаумга өткөнгө определенный өзүнүн суммасы бар экен. Тиешелүүчү. Эми айдоочу айтып атат, бир 2000 сомдон 5000 сомго чейин сурашат дейт. Кыргыз тараптын кызматкерлери. Кыргыз тараптын кызматкерлери. Азыр болсо биз көрүп атабыз, ооба, машина азайды деп азыр балдар дагы айтышкан бүгүнкү күндө. Бирок основной көбүнчө машинанын баары тең бүгүнкү күндө азыр Чалда барда экен. Чалда барып өзүбүздүн өтө турган жайыбыз барго, граница. Ал жерде бүгүнкү күндө 5 километрге чейин чөйүлүп кетиптир азыркы күндө. Казак тарап айтып жаткан жанагы электрондук пломбуну эмнеге алып анан өтүп кеткенге болбосун, эмнеге маселе жаралып атат? Ошону мүмкүн пломбасы биз түшүнбөйбүзчү. Азыр эле окшойт өзүнүн пломбасычы. Ар бир баягы граница бөлүнүптүр. Бирөөндө 100 пломба бар дейт, бул границада 90 пломба бар дейт. А бизде бир күндө почти 100 машина өтөт да. Ал пломбаны 100 машина келет, ал границадан чыгып Россияга жеткенче 4-5 күн болот. А пломба менен жетип кайра ал пломбасы келгенче биздикилер аны күтүп калып атпайбы? Биз түшүнбөйбүзчү. Алар айтып атат, пломба жок, бүгүн жок, кетпейсиңер. Пломба бар, пломба барга. Негизи пломба койгонго жараша анда транзитный груз койбосо анда жөн эле пломба кийгизип коюшпайбы? Эмнеге ачып атышат анда? Эмнеге текшерип атышат анда? Бул транзитный груз да. Ачып атат, жыртып атат, соответствие барбы деп атат. Товарым бар мындайча айтканда браковать этип атат да, туурабы? Анан текшеришет да, анан кийин текшерип бүткөндөн кийин акт досмотра деген нерсе бар. Аны да беришпейт, анан кийин пломба элебиз дейт. Себеби эме Казакстанда товарыңар калбаш керек дейт. Пломба ил хорошо сүйлөшөлү, давайте десе ал пломба дагы өзүнчө сатылат экен аларда. Канча? Эми айдоочулардын айткан боюнча 3000 доллардан сурап атышат. Бери дегенде 3000 доллардан башталып атат бүгүнкү күндө. Түшүнүктүү. Эми дагы бир суроо берейин. Мына ушундай ар бир айдоочу, ар бир жекешкердин жүгү чек арада бери дегенде бир жума, керек болсо 2-3 жумага чейин туруп калат деп айтып атат. Анан ишкерлерге кандай кесепетин тийгизип атат? Эмнеден туруп атасыз? Ишкерлерге бизде эми кичине расмитинде сүйлөп кетейин. Тиги бизде ар бирөөбүздө, например, ар бир ишкерде өзүнүн клиенттери болот да, например, биз Казак Кытай менен сүйлөшөбүз, ал жерден товар келет, биз бияктан растаможка алабыз. Эми мындайча айтканда условия создавать этип Россияга чейин жеткизип берген мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Бүгүнкү күндө бизде көп эле ишкерлер бар, көбү азыр Казакстан тарапка өтүп атышат. Услуганы ушул жактан сурап атышат. Анткени ал Казакстанга кирип растаможка болгон товар Россияга эч кандай проблемасы жок, жөн эле жетип атат. А бизге келип растаможка болгон товарды просто мына могу блокадага создавать этип эле өткөзбөй атат. Ошентип бүгүнкү күндө аябай чоюлуп атат бул. Демек ишкерлер кардарларын жоготуп атат. Мындан тышкары экономикага дагы, биздин экономикабызга дагы кандайдыр бир терс таасирин тийгизбей койбойт да, туурабы Төлөн ага? Ооба, эми карап көргүлө, мына азыр биздин ишкерлер улам жыл сайын эле ушундай көйгөйлөрдү башынан өткөрүп аткандан кийин элестетип көргүлө, эмки жылы ушул көйгөй менен дагы эле ошол алектенебейби, алектенбейби, бул просто жанакындай өткөрө неме өстүрбөй коет жанакындай продукциясын. Анан көбүнчө мына мисалы соода кылып жүргөндө эле бизнести ал деле ошол акырындык менен азайып деле калды. Бизде мындай аябай эле азайып атат көлөмдөрү. Анан эми карап көрсөңөр, биз деген ушул маселе боюнча мисалы ЕЭКтин алкагында бир комиссия түзүлүп, ошол жакта дагы бир көтөрүлүп, ошонун баардыгы айтылыш керек да. Анан эң эскиси ушул жанакы, мен ойлойм, бул комиссиянын ичинде ушул жанакындай ар кандай мындай бир эрежелерди чыгарыш керек да. Ушул ар кайсы кадамдар боюнча кандай болуш керек, эмне болуш керек деп. Эми мына жанакы пломба деп атат, эми пломбасы же жок болуп калып атат, же анан кийин же дагы бирдеме жүйөлүү бир нерселерди келтирип атышат да. Анан эми ошондой нерсени баягы жоюш үчүн ошондой бир эрежелерди так кылыш керек да. Мына мисалы сөзсүз түрдө мынча пломба болуш керек, момундай машинелерди өткөрүш керек, саатына мынча болуш керек, мисалы момундай машина өтүш керек деп бүт жанакындай бир эрежелер чыгармайынча, ошону бүт ишке ашырмайынча ушундай эле бир көйгөйлөр боло берет. Мен деле мурун эле айтпадым белем, ушул Казакстан өзүнүн атаандаштык баягы ишкерлерине баягы атаандаштыкты жоюйюн деген үчүн эле ушундай нерселерге бара берет. Баарчы да мурун деле ошол, азыр деле бара берет. Ошон үчүн булардын баарын жоюш үчүн биз деген сөзсүз түрдө ошол ЕЭКтин алкагында ушуну сүйлөшүү жанакындай жүргүзүшүбүз керек. Ушунун баарын жоюшубуз керек. Антпесе ошол акырындык менен бизди жанакындай бүт блокада кылып туруп, так эле товарларды өткөрбөй коюшат. Башында эгерде эстесеңер ошол
жанакы тех регламентке 36 тех регламент деп ээптин алканда чыкпады эле. Эми ошого дал келбейт деп атты эле. Мына эми азыр дал келтирип баардыгын жакшы кылып атса, дагы бирдемелерди бир тоскоолдоп. Демек алдыда дагы ар кандай шылтоолор көрүп чыгуу үчүн жолу керек. Ошон үчүн биз жанакындай бир эрежелерди чыгарып туруп, анан эгерде ошого бир келтирип, анан эгерде ошону аткарбасаң, анда сөз түрдө жаза тартасың деп, анан ошол айыптарды салып, ошол мисалы казак жагына, казактарга ошентип бирдеме кылбасак, бул иш могу немеси менен жылбайт. Ушул ойдон эле боло берет. Эртең дагы бир немелерин чыгара беришет. Эртеси күнү дагы бирдемени чыгарып эле ошондой эле бир көйгөйлөр жаратып беришет. Төрөм айке, сизге уруксат берсеңиз бир суроом бар эле да, могу сизге экономист катары айтсаңыз. Могу ЕЭС'тин ичинде биздин өзүнүн өкүлдөрүбүз бар да негизичи, туурабы? Биз өзүнүн мындай защищать эткен ошо сиз как экономист катары баягы катышып жүрөсүз, сүйлөшүп жүрөсүз, ошо биздин биз вообще көрөлүкпүз чынын айтсачы, уга элекпиз. Бизди бирөө мындай защищать этип атат, момунча өкүлүбүз бар. Же болсо мындай мыйзамга мындай бир нерсе киргизди, же мындай предложение кылды деген вообще уга элекпиз да негизичи, вообще ошолор барбы бизде негизи? Эми негизи мына Төрөн ага, сизге келиги чейин деп атам, бизде бир чакан жардамалык түрмөк бар экен, сөзүңүздү таптап сурооңузду даярдап турмуса, жардамалык түрмөктөн кийин жооп бересиз. Урматтуу телекөрүүчү, сиздер НТСТн ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Биз бүгүн кыргыз казак чек арасындагы пайда болгон абалды талкуулап жатабыз. Бизден алыстабаңыз. Урматтуу телекөрүүчү, сиз НТСТн ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Төрөн ага, буга чейин жана сизге суроо берилди, ошого жооп берсеңиз. Эми ЕЭПтин алкагында карап көрсөңөр, мисалы 13 министрлик бар, анын ичинде 12 департамент бар, анан анын ичинде 29 ар кандай бөлүм бар да. Анан ар кайсы багыттар боюнча ошол бөлүмдөр бар да. Эми жалпы санын карап көрсөңөр, ошо ЕЭПтин алкагында миңдин тегерегинде ушундай миңге жакын адам иштейт да. Анан эгерде мындай карап көрсөңөр, ошол эми булар деген ЕЭП ЕЭК деп коет, ЕЭК комиссия да, ошо евразиялык жана немен алкагындагы комиссия. Ал эми ошол жакта иштеген адамдар жалпы эле ошол ЕЭКтин жана кызыкчылыктарын коргоо, анан ар кандай жана өзүнүн мамлекетин коргоо эрежелер жок. Ар ким эми алар жалпы неме кылыш керек да, тиги ошол кызыкчылыгын, ЕЭКтин кызыкчылыгын коргош керек да. Бирок эми мындай карап көрсөңөр, көп эле учурда ошол жакта мисалы ЕЭКтин алкагында көп Россиядан адистер иштейт, ошол эле жанакы Армениядан көп иштейт, тиги Белоруссиядан көп иштейт, казактар деле иштейт. Анан кыргыздарды карап көрсөңөр, эми Кыргызстандан азыр эле адам эле иштейт да. Эми болгону эле бир эки министри, анан департаменттин бир эки үч бөлүм, бирок жанакындай көп иштерди жүргүзүп турган ошол жанакы бөлүмдөгү ошол адистер да, алар каттар даярдайт, алар деген жанакындай сунуштар даярдайт, алар деген жанакы ар кандай талдоолор жүргүзөт. Ошол жерде биздин жанакы Кыргызстандан барган адистер аябай аз да, чабал болуп атабы? Ошол аздыгынан анан кээде балким ошол биз Кыргызстанда болгон абалды ошол жакшы биз жеткире албай, ошонун баардыгын жанакы иш аркылуу ошол комиссиянын мисалы бир немесине бир жыйындарына алып келип, ошону баягы өзүбүздүн баягы кызыкчылыбызды коргой албай атканыбыз ошондон болуп атат да. Мисалы ЕЭКтин алкагында ошол көбүрөөк ушундай биздин жаш ушул мыкты адистер, ошол ушул көйгөйлөрдү жакшы билген, түшүнгөн адамдарды ушул жака жиберишибиз керек да. Анан ошолор деген ушул жакта иштеп, анан ошондо биздин кызыкчылыктарыбызды ошондо коргойт эле да. А эми мындай карап турсаңар, азыр көп эле учурда болбойт. Мына эми карап көргүлө, жанакы бажы кодекси ишине кирип атканда, ошол ЕЭКтин бажы кодекси, ошондо 6000 жанакындай ар кандай өзгөрүү сунуштар кирген да, өзгөрткөнгө. Эми ошол сунуштар көбү ошол Белоруссия, Казакстан, анан Армениядан келген да. Кыргызстан аркылуу карап көрсөңөр, бир болгону эле бир 9 сунуш түшүптүр да. Эмне деген сунуштар? Эми алар деген жана үй түрү мындай болбой калыптыр, биякта турбай калыптыр, бул сөзүн мындай бир өзгөртпөгүлү деген ушундай бир маани деле, болгону эле ушундай болду да. Мындай бир аябай эң негизгиси орчундуу, же биздин баягы кызыкчылыгыбызды коргой турган мындай бир сунуштардын атайын карап көрдүм да, ошондо баягы башында бажы кодекси кирип аткан. Ошондой табалбай койдум да. Бул эмнени далилдейт? Бул деген ошол биздин жанакы адистердин бул ЕЭКке жазалып аткан мамилеси ушундай болуп атат да. Бул биринчи. Экинчиси, эгерде карап көрсөңөр, мына биз деген киргенибизде азыр мына ЕЭКтин алкагында деле айтып атпайбы, ошол Саркисян деле айтып атат. Түшүнүп атабыз, азыр көп эле ошо Кыргызстан аркылуу мындай бир нааразы болуп атат ушу ЕЭПкечи, ушундай
эрежелери оор болот атат, анан биздин товарлар жакшы өтпөйт атат, андай мындай деп. Бирок биз деген ошол бир жеңилдетүү процессин ушундай бир 5 жылга чейин бергенбиз дейт. Көп эле товарлар аркылуу студент катары кирдиңер деп. Анан бизи баягы киргенде, анан аябай эле жеңилдиктер менен киргенбиз да. Анан ошо 5 жылдын ичинде мисалы биз деген көп эле ошол багыттар боюнча ачыгында айтканда жанакындай бир өзүбүздүн позициябызды иштеп чыгып, анан дагы көп нерселерди даярдыкты көрөбүз эле. Даярдыкты жасашыбыз керек эле да. Эми ал көп эле учурда мына байкап калып атпайсыңарбы? Даярдык болбогулуп атат да. Мисалы жанакы тех регламенттер кирип атканда деле ошол башында мисалы бир 12 тех регламент кирген, андан кийин 14 кирген, андан кийин мына уже 5 жылдан кийин анан калган тех регламенттер кирип атат да мына жалпы 36 тех регламент. Анан ошол тех регламенттерге биз деген ошол каалайбызбы, каалабайбызбы, бирок ЭЭКтин алкагында ошол регламент менен иштешибиз керек. А бизге 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл ушундай бир жеңилдиктерди берген. Ошол убакта биз деген жанагы ишкерлерди даярдашыбыз керек эле, ошол жана стандарттарга лабораторияларды курушубуз керек эле, дагы көп эле ошол иш чаралар жүргүзүшүбүз керек эле да. Анын баардыгы мына жакшы жүрбөй калып, анан эми бүгүн ошол жыйынтык ошол болуп атат да. Көрүнүп атат. Демек бизде дагы кеп бар экен да, туурабы? Бизде деле бар кеп, бизде деле бар кеп. Кээ бирөө мына мисалы мен айтып атпаймынбы, ушу атаандаштыкка эгерде туруп атсак биз деген аягына чейин турушубуз керек да. Мисалы ошол деле жада калса бүт жанакындай кагаздарыбызды так жасап, баардыгын жанакы ошол жанакы бажыккан немеден тиги чек арадан өтүп атканда ошол биздин мисалы өкүлдөрүбүз ошол жакта туруш керек тиги чек арада. Ошол мисалы кайсы товар өтүп атат, ошого жеңилдик бергенге жардамдашып, мисалы мына карап көргүлөчү, мына Өзбекстан менен Кыргызстандын чек арасында. Мисалы өзбектөрдүкү быйыл картошкасы аз болуп атса, жетпетсе гаилери тетиги келип ошол жакта жанакы чек арадан анан ошол бүт жардам берет да, ошол картошканы тартып алып алып кеткенге өтүп кетип атат. Кошо жардамдашып, мисалы ошол бийликтеги өкүлдөрү да келип жардамдашып ошол жакта ушундай бир мүмкүнчүлүктөр түзүп берет да баягы ишкерлер. Эми алар деген сөзсүз түрдө ошол товарларды коюп кымбаттап кетпесин, дагы бирдеме болуп кетпесин деп эле ошондой неме. Биздин гана ошол мисалы ишкерлерге жардам бере турган, мисалы ошол жакта чек арада туруп тоскоолдуктардын баарын чече турган, кыйынчылык маселелерди чече турган ошол жакта бир өкүл болуш керек да негизи мына. Бүгүн чай биздин өкмөт бул маселеге да кийлигишип атат. Эми чай бергенин 2 күндөн бери социалдык тармактарга чыгарып өзүлөрүн аябай жардам кылып атат да. Анан мына урматтуу коноктор, мисалга турган болсок, биз ЭЭПке мына 5 жылга жакын болуп калды биздин киргенибизге. Анан кирип атканда баардыгыбызга макталган ЭЭПтин мүчөсүндөгү өлкөлөр бир денедей кыймылдап товар жүгүртүү, баардык нерселер жакшы болот эле деп айтты да. Анан азыр убакыт өттү, анан Айбай ага мен сизден сурайын деп атам да. Ишкерлердин ЭЭПке чейинки жана ЭЭПтен кийинки киргендеги абалы өзгөрдүбү? Сизге мисалы пайдасын көрдүңүзбү же болбосо зыянын көбүрөөк тартып атасызбы? Бизге азыркы моментте менин оюмча зыян көбүрөөк болуп атат. Данный моменттечи. Мисалы кандай тоскоолдуктар кесип кетти? Тоскоолдук болгондо биз уже конкуренттен способность аябай эле слабый болуп калды биздики. Бүгүнкү күндө, например, көп продукциям бар, тең Россиядан чыгат, ошол эле Белоруссиядан чыгат, ошол эле Казакстандан чыгат. Бизге импорт көбүрөөк кирип калды. А импорт кирген себеп это значит уже бизге өзү невыгодно деген себеп да. Анын үстүнө башка өлкө пайда көрүп атат мындан, туурабы? Ошол. Анан эми азыр кечиресиздер, бизде бир телефондук байланыш бар экен, аны кошуп алып турунан талкуубузду уланталы. Урматтуу телекөрүүчү, эгер бизди угуп аткан болсоңуз, анда сурооңузду бере берсеңиз болот. Алло. Алло. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Алло. Алло, угуп атабыз сизди. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Биз деген предприниматель сүт ташыйбыз жака. Сүт дерьмо чек арада ошол кыйнап атат, туруп калабыз ошол жакта. ТМП деп народное потребление тосуп алып, төрт ряд туруп алып, биздин машиналар барып турат, сүт менен бир сутка туруп калат ошол жакта. Өткөзбөй, тигилер кыйнап өтө албай атабыз сүт менен. Биз бир неделеда 100 тонна, 200 тонна сүт ташыйбыз Алматага. Ошол кыйналып коюп атабыз. Ошону чечип берсеңдер. Түшүнүктүү. Айбай ага, мен сизге суроо берейин деп атам да. Бул Казакстанда эле жаралган көйгөйбү же болбосо ЭЭП алкагындагы башка өлкөнүн чек араларында эле ушундай маселелер барбы? Только Казакстанда.
Биздин эми жүк биз баягы ЭЭПнын ичинде көп жерине ташыйбыз. Түзөндүсү аз даже репортаждан деле айтты, водительдер деле айтып атат. Беларусь менен Россияда бир машинанын досмотру 10 мүнөт. 10 мүнөттө аркы өлкөгө кирип кетесиз. Бүттү. Эч кандай пробкасы да жок, эч кандай препятствиясы да жок. Жөн эле кирди, регистрациясын кылды, өтүп кетти. Бүгүнкү күндө. А биздики ушу именно Кыргызстандан чыккан Казакстан, могу Казакстандын ушул территориясын өткөнчө өзүнчө бизге аябай чоң проблема да. Действительно чоң проблема да. Түрөн ага, маселе бүгүн жаралган жок. Бир гана жеке ишкерлерге эмес, мындай жөө жүргүнчүлөр деле Россияга барып же катталып атканда аларды дагы текшерип ар кандай тоскоолдук жаратып атканын көрүп атабыз да. Анан качанга чейин кол кушуруп карап тура бересиң? Эми бул жерден кандайдыр бир чагымчылдыкка барбай элеми? Бирок өкмөт кандайдыр бир иштерге барышы керек да. Бул көйгөйлөр адам керек болсо. Бул көйгөйлөр ушул жалгыз эле мына азыркы эле 1-2-3 жылда же 5 жылда чыккан жок. Эң нескиси мына 95-жылы биз эми эгерде карап көрсөңөр ошондо бажы жанакы союзу эметилгенде ошондо түзүлгөн да. Ошондо 5 мамлекет кирген бажы союзуна. Анан анда да Тажикстан да кирген, Казакстан, Кыргызстан тиги Россия менен ким Белоруссия да кирген. Анан бирок ошондо эле мына биз деген 2000 жылга чейин мисалы андан кийин Евразия деп түзүлбөдүбү? Эми ошону талдоо жүргүзүп карап турганда деле ошондо деле мына мисалы жанакы жалпы чыккан эрежелер алар деген аябай жакшы эрежелер болчу да. Бирок ошондо деле Казакстан ар кандай жанакы ички улуттук ар кандай эрежелер чыгара берген да. Мисалы бул көпүрөдөн 7 тоннадан көп өтө албаш керек. Анан бул жолдо мындай тралдар өтпөш керек деп эле ар кандай ошондой чектерди коюп эле ошол 90-жылдарда деле ошондой боло берчү. Анан эми бул деген айтып атпайм, бүгүнкү эле маселе көйгөй чыгып калган жок. Бул деген көптөн бери эле келаткан нерсе. Анан бул деген мен айтып атпайм, ошол жанакы биздин жанакы өкмөттүн мүчөлөрү, өкүлдөрү, алар деген ошол Казакстандын ошол өкмөт мүчөлөрү менен дайым эле тыгыз ушундай бир сүйлөшүүлөр жүрүп туруш керек. Бул эми баягы биз деген эми башка бир ушул сүйлөшүүдөн башка жол жок. Сүйлөшүү жагынан эле ошол биз деген бир нерсеге жетишибиз керек да. Ал үчүн мына биз тараптан жакшы бир жанакындай сүйлөшүүнү жүргүзө турган ушундай адистер керек да. Мисалы өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды айтып, алардын кызыкчылыгын угуп, аларды эмнеге ушундай, алар деген бизге тиги тоскоолдук жаратып аткан, эми түшүнүктүү, алар деген атаандаштыкка тиги биздин товарлар аябай тиги туруштук берип аткандан кийин эми баягы рыноктарды алар деле жоготпойюн деп атат да. Казакстан деле ошол айыл чарба продукциясы көп чыгат. Бул биринчиден. Экинчиден жанакы Кытай аркылуу товарлар кирип атпайбы бизди. Анан биздики ошол көп эле жеңил мындай анан өтүшү анан жанакы башында болчу да. Анан тиги арзаныраак товарлар, Кытайдын товарлары. Анан өзүңөр билесиңер жанакы Казакстан өзү жанакындай чоң Харгосту логистический жанакы борборду ачкандан кийин алар азыр бүт ошол товарлардын баардыгы ошол жака аркылуу өтсүн деп канча мүмкүнчүлүк түзүп атышат. Анан ошону менен жакшы баягы жандандыра албай атат да. Убагында жанакы биздин дордойду неме кылып салайын деп баягы басып салайын деп жана барыс деген. Бирок кандайдыр бир деңгээлде Харгос азыркы учурда дордойду солутту деп айтсак болобу? Болот. Акырындык менен болот. Мына ушундай азыркындай жанакы чаралар менен мисалы Казакстан аркылуу мисалы ошол көп эле Кытайлар эми Кытай товарлары Кыргызстан аркылуу кетпей ошол жанагы Харгос аркылуу кетип калып атат да. Түшүнүктүү. Бизде ошол мага билдирген маалымат чын боло турган болсо, ак тилек өткөрмө пунктунан дагы айдоочулар байланышып атыптыр. Мүмкүн болсо айдоочуларга дагы сөз берели. Алло, урматтуу телекөрүүчү, эгер угаткан болсоңуз сурооңузду же болбосо пикириңизди айта берсеңиз болот. Угатабыз сизди. Саламатсызбы? Саламат. Сиз үнүңүз угулбай деп көчө атат. Биз сизди угатабыз, кулак сизде. Сурооңузду же болбосо пикириңизди айта бериңиз. Биз мынакей биздики кылганды угулуп атса болду. Ак тилек граница мынакы өткөрүү постунда турса угулуп атабыз сизге. Ооба, ооба. Мына биз ак тилек постунда турабыз, өткөрүү пунктунда. Астыбызда бүт ТМП турат, биз артында турабыз. Өтөлү десек астыбызда болгон ходду жабып алышкан мына ТМПларчы. Кир десек бизде өзүнүн жанагы товардын ээлери кирбей турунга деп коюптур. Бизге башка киретин ход жок. Стрескке киргизип бергенге бизге уруксат алып бербесеңиздер биз бир бирибизге картошкабыз жаңыртпайбыз. Таш болуп калайын деп калдыбыз эчи.
Түшүнүктүү. Азыр мен сизге сүйлөп атам, буга чейин айтпадык жана Казакстан өзүнүн рыногун коргоп атат. Кандайдыр бир Кытайдын өзгөчө бул биздин учурда азыр Кытайдын Кыргызстан транзит аркылуу өткөн башка өлкөлөргө кеткен товарларын харго салкуу кеткенге аракет кылып атат депчи. Казакстандын ушул ой максаты ишке ашып атабы? Ашып атат. Бүгүнкү күндө ашып атат. Канчалык деңгээлде? Эми бизден мисалы айтып келсек, биз баягы өзүнүн клиенттерибизден бүгүнкү күндө 10 клиент болсо, 5 клиент уже аркылуу кетти, Казакстанга кетти уже. Анткени казакча акча шарт түзүп берип атат да. Шарт түзүп берип атат. Аяк менен Казакстандан растаможка кылса эч кандай проблемасы жок, Россияга кетип атат. Жол таза. Анан ушул жерден кошуп кетейин дедим эле. Бизге бул жерден еще эң чоң маселе болгону Кыргызстандан чыккан машинени жайлап атышат буларчы. Ошол Кыргызстандан чыкты деген машинени текшерет, Кыргызстандан чыкты дегенди вообще гаишниктен баштап да это акыркы российский границада ошо нейтралкасына өткөнгө чейин ошол жака чейин бүт баары текшерип өзүн алчусун алат. Бербесең өтпөйсүң. Анан бизде дагы бир случай болду, могу бир эки машинебизди киргизип койду, 4 күн күттүк. 4 күн водителдер кайра-кайра чалат-чалат, анан кийин эмне болуп атасыңар десек, алар айтат, бизди же текшерген жок дейт. Мындай искусственно эле кармап турат да, же кетип калат десек кетирбей атат дейт. Даже воротабызды ачкан жок дейт, 4 күндөн бери текшеришкен жок. Мындай искусственно убакыт кармайт, ушунчалык убакытка чейин жеткизет экен, то что уже водителдер өздөрү айланып бирдеңке предлагать этишетте. Берчү нерсе берели, кой бергиле, кетели. Анткени алардыкы да күнүгө соляркасы кетип атат, тамак ашы кетип атат, простой деген нерсе болуп атат. Кээ бир товарлар бузулуп да кетиши мүмкүн. Кээ бир товарлар бузулуп да кетиши мүмкүн. Ошондой ситуацияга булар казактар алып барып туруп ошого такап атат. А бизди вот коргойлу деген эми биз бүгүн көп конокторду күткөнбүз, бирок келбей калды окшойт. Биз ошо суроону берели дейбиз да, бизди вообще мындай предприниматель катары, ишкерлерди катары бизди ким защищать этет бул жердечи? Казакстанда болсо ассоциация түзүлгөн негизичи предприниматели. Барып алып эле бир кат жазышты. Департамент госдохода деген бар Казакстанда. Ошол жака бир эле кат жазды, мына ушул ситуация азыр болуп атат. Бир кат үчүн. Кыргызстандан таможня растаможкасы арзан болуп атат. Биздин клиенттин баары Кыргызстанга кетип атат деп бир кат жазышыптыр. И мына ушундай служба түштү, ушундай комиссия түштү, болгон границанын баары тең азыр ушундай. Өкмөттөр реакция кылып атат, туурабы ишкерлердин айткандарына? Ошол кат түшкөн күндө эртесин башталган бул. Турунда ага, урматтуу теле көрүүчүлөр, мен силердин эсиңизге салайын, биздин экинчи жооп берүүчү тарап катары өкмөттүн ЭЭП иштери боюнча атайын өкүлү Алмаз Сазбаков келиши керек эле. Ал киши менен биз 8 күндөн бери сүйлөшүп атабыз. Өкмөттүн басма сөз кызматы дагы Алмаз Сазбаков өзү дагы келерин айтып убадалаган, бирок биздин студиябызга такыр келбей кеткенин, убададан тайгандыгын баардыгыбыз көрдүк. Анан кийинки суроону дагы мен өкмөттүн өкүлүнө берсем жакшы болот эле, бирок эксперттик сиздин оюңузду айтайын деп атам да. Мына азыркы учурда бүгүнкү күндүн чындыгы болуп атат. Биздин жеке ишкерлер, айдоочулар баардыгы кыйналып Казакстандын ичинен чек арасынан ар кандай тоскоолдуктарга туш болуп атат да. Анан биз ЭЭПке кандайдыр бир бойкот жарыялап, же болбосо бир өзүбүздүн сез көрсөтө алабызбы? Качанкыга чейин биз сүйлөшүү деп атабыз, макул сүйлөшүү жолу менен чечилсе баарыбыз эле макул болот элек да, бирок сүйлөшүүлөрдөн азыркы учурда майнап чыкканын көбүбүз көрө алган жокпуз да. Эми бул азыр мындай бойкот кыла албайбыз, анткени бул биз кирип алганбыз да бияка. Жана ЭЭПке киргенден кийин бул эрежелердин баарын биз макулбуз, ошого тиги неме макулдугубузду берип анан кирген кезибиз да. Анан эми туруп алып азыр эми мага бул жакпай атат, бул жакпай атат дегенде кыла албайбыз да, анткени чыдашыбыз керек. Чыдашы эми чыдаганда мен айтып атпайм, жанакы эле ошол сүйлөшүү жолдору эле бар да, жанакы мыкты адистерди таап туруп ошолор жанакы барып Казакстан менен болобу же ЭЭПтин алкагында жанакындай маселелерди көтөрүп туруш керек. Бул тынбай эле ошолордун баарын чыгарып, ошонун баардыгын баягы неме кылып туруш керек да, көтөрүп туруш керек ошол маселелерди. Мен ойлоп атам, эми ал конечно баягы өкмөт деле көтөрүп атат, бирок эми баягы кээ бир учурда байкап атабыз, баягы биз деген мына көйгөй пайда болду, анан кийин артынан биз деген ошо чыгып атабыз да, ошо көйгөйдү жоюлу деп алдын ала жок болуп атабыз да. Алдын ала мисалы алдын ала түшүнүктүү да. Мына кышында ушул кездерде азыр көйгөйлөр башталат. Эмнеге? Анткени көбүнчө ишкерлер ошол товарларын сактап, жанакындай жер жемиштери болобу, кымбаттаган учурда сатып алайын деп да, учурда барып сатып туруп анан ошону бир пайда көрөйүн деген жанакындай бир жакшы бир бизнесин түзүп алган да баягы неме. Анан мына азыр чыгып аткан кезде эми ушул бизге бир көйгөйлөрдү жаратып ушундай бир кыйынчылыктарды түзүп атышат да. Эми аны алдын ала ошону билип туруп уже сүйлөшүп ошол жакта жолдордун
неме кылыш керек болчу да, аныкташыбыз керек болчу да, кандай кылып туруп чыгарып кетебиз бул товарларды, кандай өткөрөбүз, ким менен сүйлөшөбүз, ким менен немеси керек. Бир соглашение түзүп, кандай карап көргүлөчү, азыр көбүнчө ушул жанакы неме менен болуп атат да, эрежеге деле көп мындай асылбай эле эреже жагынан неме кылган жок. А көбүнчө ошол жанакы фитосанитария, санитарный, ветеринарный контроль аркылуу эле ошондой эле бир көйгөйлөр жаратып атышат да. А ошолордун баарын алдын ала бүт чечсе деле болмок да. Ооба. Мүмкүнчүлүк бар болчу да эми. Биздин адистер бар, ошолордун баарын көрсөтүш керек эле. Баары деле мына биздик мен айтып атпаймынбы, азыр деле ошо жер жемишибиз деле картошка солоо, пиязы, капуста солоо баардык эле ошол тиги стандарттарга ылайыкташтырып уже жасап неме өстүрүп калышкан. Анын баардыгы ал жагында неме жок, бирок ошондо дагы бирдемелерди таап чыгып, азыр бир тоскоолдук же ошону текшериш керек деп ушундай бир жанакы кыйынчылыктар жаратып аткан ошондон болуп атат да. Ошол жерде биздин адистер турушубуз керек. Ошону мен айтып атпаймынбы, алдын ала ошонун баарын сүйлөшө турган, ошону чече турган, ошол жакта жанакы бүт көйгөйлөрдүн баарын чече турган, үстү жагында да болгон адамдар болуш керек, тиги өкмөттөн болуш керек. Эми ушул учурларда азыр биздин мына ишкерлерге жардам бере турган ошол эле да. А башка эмне жардам берет? Саясий жүргүзүү. Түшүнүктүү. Бизде дагы бир телефондук байланыш бар экен. Алло, саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, сиз сурооңузду узата берсеңиз болот. Алло, бизди угуп атасызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламат, угуп атабыз сизди, сөз сизде. Мен мындай деп суроо берейин дедим эле. Бизге мындай таможный союз, евросоюз деп атабыз, булардын эмне кереги бар эгер мындай болсо? Мамлекеттердин жетекчилери, президенттер, премьерлер келип жолугушуп эле көп эле сүйлөшүп эле атышат. Алар эмне иш бүтүрүп жатат деги? Же болбосо алардын жолугушуусу мындай эле жана биз кыргызча карапайым эл жана черный каст ойнойбузго, ошондой эле келип эле чай ичип эле көңүл ачып эле анан кайта кетишет го дейм. Бизге пайдасынан зыяны көбүрөөк биримдиктердин эмне кереги бар дегенге ишкерлердин көпчүлүгү да кошулса керек айбы. Көпчүлүгү кошулат. Мен эми айтып берейин, бул жанакы интеграциялык ушундай жанакындай кошундар мындай бул деген эң биринчи баягы түзүлгөндө баягы ар кайсы мисалдарды карап көргүлө ушул интеграциялык жанагы кошмолорду. Булар деген жанакындай экономиканы неме оңдойлу, анан ошол бир экономиканы өркүндөтөлү деген ой менен эч качан түзбөйт. Эң биринчи ошол саясат жагын неметет да, көздөйт да, жана кызыкчылыктарын биригели, могул мамлекеттер бирге бололу, бирге ушу иш жүргүзөлү, бир ушундай саясатты жүргүзөлү, андан кийин ошол биринчи этап өткөндөн кийин экинчи этап анан экономика маселелери башталат да. Анан ошондой экономика маселелери башталганда ар кайсы мамлекет өзүнүн кызыкчылыктарын аябай жакшы коргойт. Мисалы мына карап көргүлөчү жанакы Лукашенкону. Эгерде бир товар өтпөй калсын ЕЭПтин аркалында, бирдеме болсо ал болсо чыгат, мен неме кылбайм, силер менен сүйлөшпөйм, мен комиссияңарга келбейм, чогулушуңарга келбейм деп бойкотту коюп чыгам деп анан жанакындай бүт тиги Россиянын чиновниктерин бир зыра бир аябай эстерине баягы эстерине неме кылып оодарып туруп анан кийин эле баягы өзүнүн кызыкчылыгын кайта баягы келтирип ордуна баягы келтиргенден кийин эле анан кайта баягы иште ошондо эми эгерде ушул биздин жанакындай куралдар жетпей атса жөнөкөй бир орто катмардагы жанагы биздин адистер чече албаса анда тиги ушул жогору деңгээлдеги адистер чечиш керек да. Ооба. Министрлер болобу, кимдер болобу, ошолор чечиш керек да ошондо маселе. Сизге дагы бир суроо эми коем, специалист катары сурап кетейин эле. Биздин могу союз түзүлгөндөн бери ар бирөөнүн мындайча айтканда мүмкүнчүлүгү баары бирдей болуш керек да, туурабы, союзда? Же болбосо кыргызстандыкы азыраак, россияныкы өйдөрөөк же белоруссиянык өйдөрөөк болуш керек да. Идеалдуу түрдө кагаз бетинде айтылганда ошондой да, баардык мүчөнүн мүмкүнчүлүктөрү бирдей болуш керек. Бирдей эле болуш керек. Бирок иш жүзүнө келгенде биз өгөй баланын, биз өгөй бала болобуз, өгөйнүн балдарындай болуп атабыз. Эми жок, мындай биз деген ЕЭПке киргенибиз негизи өзү ой жакшы. Бул деген жанакы интеграциялык жанакы мындай бир кошулуу процессинде биз деген эгерде ушундай бир жакшы бир стратегиялар түзүп алсак биз деген көп нерселерден утмакпыз. Мисалы карап көргүлө, 180 миллиондук чоң базар болуп турат. Эгерде ошондо бир жакшы товарлар чыгарып ошону атаандаштыкка баягы ээ болгон товарлар чыгарсак бизден аябай чоң рынок болуп атат да. Анан эгерде даже ошол жанакындай стратегия деп атпаймынбы, көп эле өнүккөн мамлекеттер
Kazakta, Kıtay olu, Türkçe olu, oşolordun canakında bir yakta işkanalarını açıp koşu, cakşı canakı, dünyalık standartka iyi olgun tavırlar çıkarıp, oşu yiyip nalkağında satan durgan göt nesiler mümkünçülükleriz göyle de, anan bürok, biz degen oşonu koldan albay, cakşı canakı ulatkanız oşu olatat. Bürok, bizge, biz bayağı koşulganda ait otpayın be, yer canakı cehillikleri 5 yılga çeyin bergende. Buna misalı eserimi bir de... Bürok koldan algan Yemi göreni koldondu, göğülü, uçurdu. Yetiştü dengelde kolunluğa çok. Yetiştü. Sürüktü. Ayba, hazır, meski akırık soruların birinin gereğinde oda. Misal, men internette masal kumamat kıracatlar ne girsem, Kazakstan ne de oda? Kazakstan ayet oda, Kırgız işkerleri, Kıtay'dan girgen tavarlarda, özünün ölküsünden katta, ondan giyin, kalp aldap bizde, Rasyaga taşparta usta aldap, Kazakstan içinden satıp çöyre oda, biz hoşunu salgı albay kalı oda usta de oda da. Aytılgan söz cöndü mü? Yok, cöndümüz. Cönele bir gezekteki şıltıların biri de aydılar. Bir şıltı, aldağı bir şıltı. Çürüktü. Урматтуу коноктор, келип бергениңиздерге, сиздердин келип бергениңиздерге ырасылык билдиребиз. Эске салып кетейин, биздеги конок катары келем деп убадасын өкмөттүн АЭП иштери боюнча атайын өкүл Алмаз Сазбаков дагы убадасын берген эле, бирок азыр келе алган жок. Урматтуу коноктор, ушул тема боюнча биз эфир алдында казакстандык кесиптеш менен сүйлөшүп калдым. Анан ал киши абдан мактанып, өзүнүн өкмөтү, өзүнүн тиешелүү органдардын баардыгы Казакстандын рыногун коргоп калууга аракет көргөндүгүн айтты. Ал эми өз кезегинде мен такыр унчуккан жокмун, анткени АЭП иштери боюнча биздин өкмөттүн мактана турган же болбосо бетке кармай турган бир дагы иши жок. Сиздер НТС-тен ар тарап программасын көрдүңүздөр. Аман турбайсыңар.